Барс Медиа тартуулайт. 50 000. А эмнеге 50 000? Анткени үйгө бала чака болот. Ал менден зависит этет. Эгер мен момундай благоустроенный үйдө жашайт элем, момундай тамак ичет элем, менин балдарым момундай лицейде окусун десем, анда айына 1000 доллардан жогору. Жүрөгүм түшүп калбадыбы? Бир айда 100 000 дейт. Эмнеге 100 000? 100 000ден аз деле болот. Болочокто жолдошум болсо, 30 000ден өйдө тапса деле жакшы го негизи. Жетет. Жетиштүү, ал эми минимальная цена. Менин оюмча, бир 20дан ылдый өйдө болсо деле, эми ар ким өзүнүн жараша табат да, аракет кылып. Мага айырмасы деле жок канча тапканы. Госторго иштегендерге 20 000 жетет го айына. Анан өзүнүн бизнеси болсо, достаточно. Канча достаточно болот, канча жетет? Примерно где то 50 000дин тегереги. Мындан Кыргызстандагы мырзалар бир айда канча табыш керек сиздин оюңузча, орто эсеп менен? 60-70. 60-70 жетет? Ну, это Эмнеге 60-70? Потому что я столько расходую. Демек, болочокто жолдошуңуз ошончо табыш керек, э? А Болочоктогу эмес, менин азыркы жолдошум жанагы 70 000 сом айына табат. Аларды эмнеге коротосуз? Өзүбүзгө, бала чакага, кийим кечекке. Жетет, э? Образованиеге балдардын жетет. Ну, минимум 50. А эмнеге 50? Бала бакарасын бакпайбы, чай бериш керек, тамак алыш керек, кийиндириш керек үй бүлөсүн. Демек, Кыргызстанда мырзалар 50 000 тапса жетет? Это минимальный. А в среднем? Ну, в среднем, я думаю, около 70, 80, 100. Үйдө эки киши иштесе, по моему, 20 000ден жетет. Ну, считая зарплаты в Кыргызстане, то где-то нормально будет, если он будет зарабатывать где-то 25. 25? Да, если он на хорошей работе, да. 30 000ден өйдө болуш керек. А эмне себептен 30 000ден өйдө? Багыш керек ошо мырза, ошон үчүн ошондой, даже 30 000ден өйдө болуш керек, эң аз 30 000 болот. Азыр заман талабына ылайык 60 000 сомдон жогору болсо, жетиштүү болмок болуш керек дейм да. Ну, 20-30 миң табыш керек го. Эми азыр Кыргызстанда деген 20 000 эле болуш керек нормальный төлөгөн, 30 000 ашып кетсе. Демек, үй бүлө бакканга жетет 30 000? Жеткирсең болот, жетет, бизге жетип эле атат. 1000 доллардан деле көп го дейм. 1000 доллардан көп. А болочоктогу жолдошуңуз, мисалы, канча табыш керек? Мен бага тургандай. Сизди бага турганга канча кетет? Жакшы эле кетет го дейм, көрөбүз да эми. Ну, 500 доллар можно этот так. Эгерде андай таппай калсачы, бирок бири бириңерди аябай жакшы көрөсүңөр же? Эми сүйүү да бул, эми көрөбүз да. За месяц, если 20 000 болсо, это нормально. Болочокто жолдошуңуз канча табыш керек? 50 000дей го дейм. А эмнеге 50 000? Билбейм. Таппай калса эмне болот? Өзүнүн эми үй бүлөсүн багыш керек да. Орто эсеп менен 20-25 болот го дейм жашаганга. Жетет? Жетет. Минимальный 30 000 табыш керек да. 30 000 жетет деп ойлойсузбу? Эмнеге 30 000? Бирок Кыргызстанда болгон зарплата буга да жетпейт да. 30 000 табыш керек. А эмнеге 30 000? Эми азыркы заманга ылайык ошо жашоо тиричилик ошондой эсеп менен болот да. 500 долларов. 500? А почему 500? Ну, мне кажется, для меня это мужчина должен вот столько зарабатывать, это нормально.